Рахмат. Кийинки сөз суроо берүүчү Козуев Алишер Абибуллаевичте. Рахмат, Улан Бердибаевич. Мен негизги суроом Улуттук банк. Зайыр Линарович, бүгүнкү күндө канча сайтыңыздарда канча турат доллардын куну? Убакыт токтотуп коесуздарбы? Значит, на сегодняшний день курс официальный... Не слышно. На сегодняшний день официальный учетный курс 83,5. Канча? 83,5. А сиздер безналга канча болуп атат? Ну, у нас это учетный курс, это не безнал, не нал, это учетный курс. А если вы имеете в виду на наличный рынок курс, там чуть выше, там 85, 86, там курс, это продажа, покупка-продажа на рынке, да, там чуть выше. Менин маалыматым боюнча азыркы убакка Нацбанк безналды 80 сом 70 тыйын деп коюп атат. Ошол туурубу? Нет такого нет. Точно? Точно, это я не знаю, откуда вы такую информацию берете. Если вы нам поделитесь с нами, откуда вы ее, мы исследуем, но учетный курс, он официально действующий. На рынке, на обменном, там немножко выше, там, я же говорю, там покупка-продажа 84, 85, вот там ходит, рядом тоже. Но как-то специальный какой-то другой курс. Зайыр Линарович, сизди жалпы Кыргызстан угуп атат да, кыргызча жооп бересизби? Это, Урсулан Берес, мен расмий тилде сүйлөйм. Кыргыз тилдүү көпчүлүк ишкерлер угуп атат да сизде? Ну, хорошо, мы можем официально подготовить сообщение и распространить его кыргызча. Кыргызча жооп берсеңиз туура болмок да, негизичи. Экинчиден, эмне себептен кечээ күнү көчөдөгү базарда 86 сом, 87 сом болуп турганда, сиздердин курсуңуздар 92 сом болуп турду? Это часто происходит, когда вот такие события, которые вокруг Кыргызстана происходят, это часто такое бывало. Те обменные бюро, которые задирают обменный курс высоко, мы их лишаем лицензии. Вот, дайте нам название, где вы это зафиксировали документально, мы их лишим лицензии просто и все. Они не будут работать на рынке. Себеби азыр дагы ошол көчөдөгү обменкаларда 86 сом, 87 сом болуп турат, а сиздердин официальный сайтыңыздарда 83 сом деп айтып атасыз. Айырманы карабайсызбы? 5 сом болуп атат. Эмне себеп ошого? Значит, еще раз хочу сказать, что такая разница возникает в период вот такой вот политической неопределенности, геополитической. Конечно, есть спекулянты на улице, которые сидят, завышают курсы. Мы с этим боремся. Это специально никто так не делает. Нацбанк специально не делает этого. Туура, сиз азыр негизсиз айыптап атасыз аларды спекулянт депчи. А сиздерде мисалы сатканга доллар барбы наличный? Банктарда? Значит, когда есть потребность в наличных долларах, мы, да, продаем и наличные доллары. Но в основном мы работаем в безналичной форме. Себеби азыркы күндө сырттан товар алып келебиз деген ишкерлер банкка барса 1000 доллар дагы акча бере албай атат. Бир дагы банкта жок доллар. Сиз ачыгын айтпайсызбы ушул жерде? Эмне жалган айтып атасыз? Ну, может быть, пока мы с вами сейчас разговариваем здесь и спорим, может быть, сейчас там идет наполнение. Вот. Ушул саатта 15 минуттан мурда кайсы банкка барса дагы 1000 доллардан ашык сатпай атат бир дагы банк. Такта бериңизчи азыр ушул жыйын аягына чейин. Хорошо, очень хороший сигнал. Давайте мы разберемся. Я сейчас просто здесь сижу, я сейчас вам не могу сказать, что там происходит. Себеби сиздер ушинтип туура эмес маалымат берип туруп, коомчулуктун башын айландырып атасыздар. Урматтуу Зайыр Линарович, сиз туура түшүнсөңүз, азыр сыртка перевод жасайлы деп, көчөдөн 87 сом, 88 сомдон доллар ала албай атат ишкерлер. Эч ким сатпай атат. А банкта коюп койдуңар 83 сом канча деп сиз айтып атасыз. Менин маалыматым боюнча безналичный 80 сом 70 тыйын деп көргөзүп атат. Ошого азыркы күндө бара турган болсо 1000 доллардан ашык сатпай атат бир дагы банк. Ошого эми урматтуу Зайыр Линарович, мында 10 секунд. Себеби азыр ушуну чечип беришиңиздер керек да, сиздерчи. Интервенция жасайсыздарбы, кандай кыласыздар?
тез аранын ичинде бир реакция кылбаса болбойт да, туруп калдык да. Анан жалпы коомчулукка азык тулук көтөрүлүп атат, башка болуп атат, бир стабилдүүлүк болбой атпайбы? Ошону бир чечип берсеңиздер карап. Спасибо, хорошо. Конечно, мы это и делаем. Но я хотел бы еще раз, вот, чтобы мы все понимали, да, что происходит, сказать, что все это связано с геополитическими событиями. И вот такие резкие колебания в обменных курсах, это и в Казахстане, и в России, в Таджикистане, везде происходит сейчас. Поэтому мы как раз находимся вот в этом процессе. Поэтому я хотел бы с пониманием, чтобы вы относились к этому. Экинчи микрофон процедурный. Рахмат, Улам Бердибаевич. Урматтуу Зайыр Линарович, бул жерде азыр чындыгында сырткы мамлекеттен долларды алып келсеңиздер болот да сиздерчи. Себеби бул турукташтырыш керек мамлекетти. Азыркы күндө бардык эле бир ажиотаж болуп атат. Өткөнкүдөй болуп туруп, азык түлүк көтөрүлгөндөй, май ажиотаж, кант ажиотаж болгондой, азыркы күндө доллар ажиотаж болуп атат. Ошону сиздер чечишиңиздер керек да. Азыр сиз бул жерде кеңири айтып атасыз, кеңири доллар сатабыз деп. Чындыгында кайсы банкка барып алсын, азыр 1000 доллардан ашык сатпай атат. Ишкерлер долларды сатып алып туруп сыртка товарга жөнөтүш керек да. Көчөдөгү обменка менен сиздер тирешип атасыздар ортодо. Эртеңки күнү эгерде сиздердей кылып туруп обменкадагы долларды бекитип сатпай кое турган болсо, ошондо анан хаос болот мамлекетте. Давайте андан көрө эртерээк бир интервенция жасап, көбүрөөк сатыкка чыгарсаңыздар долларны. Ошол эле сырткы Грузия болобу, Белоруссия болобу, же болбосо Дубай болобу, долларды алып келиңиздер, сатыңыздар бул жака. Стабилдүүлүктү кылышыңыздар керек да. Рахмат. Спасибо. Рахмат. Кийинки сөз суроо берүүчү Төлөбаев Балбак Зарлыковичте.